Kırgızistan bu yıl asker gücü boyunca dünyalık reytingde 133 memleketin içinden 108. orundu eylegenin Global Firepower Index bildiret. Global uyumu dünya memleketlerinin askerlik gücün arkıl faktörlerde eski alu menen bağlıçı yıllık reytingini tüzöt. Bunda memleketin armiya sanı, tank, gemi, uçak, jana başka asker teknikasının gölümü kıralat. Bundan tışkarı asker tarmağına jumşalçuk karajat. Mamlekettin unay infrastrukturası, ekonomikalık resurslar, muğayzatka jetkiliktüylügü, jana başka armiyaga tasir berüçü faktorlor eski alınat. 2015 yılı Global Firepower Index uyumu Kırgızistan 106 mamlekettin içinen 78. orundu eylegenin jazıp çıkkan. Bu yıl bolso Kırgızistan kayradan askerlik gücü boyunca artka geten çıktegeni aytılat. Al emi ölkönün murdagı korgoo ministrinin kızmatın atkarıp ketken İsmail Isaков mamlekettin askerlik gücünün bedeli dünyalık arenada emne sebepten çıkkanı mındayça bayandaydı. Эң негизги себеп бул мамлекеттин экономикасынын кубаттуулугу. Экинчи себеп ошол мамлекетте жүргүзгөн идеология. Үчүнчү себеп мамлекет башчыларынын жана элдин өкмөттүн өзүнүн армиясына болгон камкордугу. Ал үчүн самолеттерди учуп туруш керек, күнү-түнү танкалар, БМПлар күнү-түнү атып, күнү-түнү жүрүп ашык туруш керек. Бизде андайлар жок да. Мына ошолордун негизинде жанакы айткан рейтинг жактуу баа чыгат. Global Firepower Index'tin 2017 yılına karata bergen baasında bütkül dünyalık askerlik güçtördün tizmeginin başın akışı tüzgön. Bu reyting bıltırkıda ele başka mamleketlerdi askerlik hava güçtörü. Jana deniz flotu oyunca artka kaltırıp Amerika Koşmuş Tatları göp yıllardan beri birinci orundu eylep gelet. Andan giyin bolso o Rusya, Kıtay, India, Fransa, Ulubritanya, Japonya ölkölörü tizmekte ulantat. Ушул аталган өлкөлөрдүн катарына Кыргызстан өзүнүн беделин кантип көтөрүп, кантип ийгиликтерге жетет деген суроого Жогорку Кеңештин депутаты эл аралык иштер, коргоо жана коопсуздук боюнча комитетинин мүчөсү Максат Сабиров өз ой-пикирин айтты. Сен маркка кетип атканды көрүп атпайсыңбы? Саясий стабильность жок болсо, экономиканың жок болсо, ага айтып атпай кетесиң. Өзүңөр деле түшүнбөйсүңөр. Башка мамлекеттер кандай болуп атат, ал бизде кандай болот. Шайлоону жакшы өткөрүшүбүз керек болсо, андан кийин алдыга жылабыз. Экс-прокурор Кубатбек Байболовтун айтымында армияны күч куралдарды өнүктүрүп, алдыңкы өлкөлөрдүн катарына кошуш үчүн биринчи кезекте бийликтин табиятын өзгөртүп, экономиканы жакшыртуу керектигин айтты. Биринчи кезекте экономиканы өнүктүрүш керек да. А экономиканы өнүктүрүш үчүн саясий реформа. Азыр ар түркүн реформалардын башын айтышып атпайбы? Бирок менин оюмча биринчи кезекте саясий реформалар жүрмөйүнчө бир да тармакта эч нерсе өнүктүрөт. Саясий реформалар бийликтин табиятын өзгөртмөйүнчө болбой калды да. Борбордук Азиядагы өлкөлөрдүн ичинен Global Firepower Index уюмунун 2017 жылда берген маалыматында Өзбекстан 133 мамлекеттин ичинен аскердик күчтөр тизмегинен 48-чи орунду ээлеген. Казакстан болсо ушул эле тизмектин 55-чи орунунда турат. Global Firepower Index рейтингинде бир гана нерсеге көңүл бурулбайт. Бул өлкөнүн өзөктүк потенциалы. Аскер күчүнүн глобалдуу индекси бир жыл бою изилденгенден кийин 133 мамлекеттин куралдуу күчтөрү тууралуу маалыматты камтыйт. Азамат Айтбаев, Дастан Кадыркулов, Next TV күндүн темасы.